Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы? Ушул көрүп турган үй сатылат экен. Бул жер мына үй менен кирип жашаганга даяр мүмкүнчүлүгү бар. Бул жакта навеси бар экен. Бул жерде мына фундамент куюлган мейманкана үчүн. Баасы 2 миллион 200 миң деп атат экен. Азыркы күндө үйлөр, чектер кымбаттап кеткен, билесиздер. Бул жерде 2 миллион 200 миңге кирип жашап турганга убактылуу үй менен кирип көрсөтөбүз. Бул жакта мына эки кана. Бисмилла. Биринчи киргенибизде мына чоңураак канасы бар экен. Печкасы менен. Кийин ичерде дагы бир кичине канасы бар. Келип сразу жашап турганга мүмкүнчүлүк бар. Эшикке чыкканыңызда бул жерде мына туурада жашыл зонасы, дарактары, мына жүзүм даракты бар экен. Бул жакта гүлдөр, даракта курма даракты бар экен, мына даяр бышып турат курма. Кийин өрүк даракты бар экен. Сууна келсек, суу ар дайым чыгып турат экен. Бул жерде убактылуу чыгбайт экен, ар дайым суу бар экен. Иншалла 24 саат. Навеси 9 метр экен. Мобу навес, печка даяр курулган. Бул жакта мына жердекилер сатканга мүмкүнчүлүгү бар. Көмүр дейсизби, жем дейсизби. Бул үй аянты 3 соток экен. Бул жакта мына эки, бир чекте экиге бөлүп сатылган экен. Мына эки, мына үйдүн ошо ортосунан бөлүнгөн экен. Баасы 2 миллион 200 миң. Ким келип көрүп дагы жердин үстүндө кичине түшүп берет экен, бирок көп эмес. Бул үй Күмүш Аз айылында. Дареги көчөсүнүн аты Мирахмедов Чырмашыбай көчөсү экен. Бедапая деп коет экен бул жерлерди. Бул жакта мына дарбазадан киргенде дарбазакана бар. Үчү дагы жакшы тынч жерлер. Дарегин түшүндүрүп өтсөк, бул жерде мына 94 Айбек атындагы мектеп, Күмүш Аздагы ошол Айбек мектептен Киров жакка жүргөнүңүздө ушул столбада Казыкожоев көчөсү келет, ошол көчөдөн буруласыз. Ушул жерден сол жакка бурулабыз. Бул көчө Аликулов Узакбай атындагы көчө экен, мына асфальт болгон. Кийинки мына биринчи сол жакка поворот. Бул көчө Мирахмедов Чырмашбай атындагы көчө. Бул көчөдө биздин сатыла турган үйүбүз жайгашкан.